Өлкөдө жылына өспүрүм кыздар арасында 1000'den 1200'ге чейин бойдон алдыруу катталат. Кыргызстанда эртере эне болуу секелек кездеги кош бойлулук маселесине коомчулуктун көңүлүн бурдуруу максатында маанилүү маектин бүгүнкү чыгарылышын сунуштайбыз. Саламатсыздарбы? Берүүнү Расул Багышбаев алпарам. Биздин талкууга саламаттык сактоо министрлигинин медициналык жардамды уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын башкы адиси Раиса Асылбашева катышат. Раиса Бишнариевна, саламатсызбы? Кош келиңиз. Жана Бириккен Улуттар Уюмунун Калк фондусунун программалык адиси Асель Тургунова дагы бүгүнкү маекке байланыштуу пикирин кошот. Саламатсызбы, Асель айым? Раиса Асылбашевна, сизден баштай эле тилекке каршы жылдан жылга ушулуп секелек кыздардын арасында бойго бүтүү анандай алар баягы кош бойлуу болуп катталганына биз цифрларды дагы атап атабыз. Анан бойдон алдыруу фактылары да катталып жатат да. Биз азыр коомчулуктун көңүлүн буралы, мына ушул бул абдан маанилүү тема, алдын алалы деген багытта сүйлөшүп жатабыз. А дегенде сиз ушул 2021 жылдын статистикасынан кеп келтирип, анан бул сандар эмнеден улам мынча болуп атат, маалыматыңызды айтсаңыз. Рахмат, абдан маанилүү маселени көтөрүп атканыңызга. Анан кийин мен дагы ошол биринчиден биртке демографиялык ситуацияга дагы токтосом болот. Канча төрөт болуп аткан Кыргызстанда мен биринчиден токтот элем. Биздин азыр эми 7 миллиондун тургунун күтүп атабыз жакын арада. И ошолордун арасында канча 7 миллион арасында канча өспүрүмдөр түзөт? 38% түзүп атат. Маалыматты саламаттыкты сактоо министрлиги караштуу электрондук саламаттыкты сактоо борборунун расмий маалыматы боюнча мен азыр айтармын. Эң биринчи бул өспүрүмдөрдүн арасында 12-19 жаштагы өспүрүмдөрдүн боюн алдыруунун санын мен так айтат элем, 972 азыр түзүп атат адам кыздар. Бул 2021 жылы. Ал эми 20 жылы бул саны бир аз азыраак болчу, 934 сан болгондо. Анан кийин расмий статистика ылайык 21 жылы именно ошол бүтүрбөчү каражаттарды колдонгон өспүрүмдүү кыздардын арасында 12-14 жашында саны 20 кыз түзгөн. Мен абсолютный числосун айтып атам азыр. 15-17 жашта 1677 кыздар түзүп атат да. Эми караганда мындай абдан чоң эме, бул деген 15-17 жаштагы кыздардын мындай эмесин карап атабыз. Азыркы мезгилде саламаттык сактоо министри жагынан бул маселелер көтөрүлүп атат, көп жумуштар кылынып атат. Биз партнерлор менен чогуу бир чоң мындай жумуштарды өткөзүп атабыз. Мен айтат элем, токтоп мындай эметсек, именно үй бүлөлүк пландоо боюнча 2020 программасын Кудай буйруса бүттүк. Эми 2030 жылга программасы менен иштеп баштайбыз. Бул абдан жакшы маанилүү программа. Эң биринчи мен айтат элем, 153631 төрөт калкта бизде төрөт болсо, ошолордун арасында 9% именно ошол бир жылда эки жолу төрөп атат да аялдар. Жылдын башы, жылдын аягында. Бул деген эмне себеп менен? Анан кийин эң биринчи ден соолугу начарлап аткан, биз айтабыз ошол ден соолугу начар бир жылда эки баланы кантип чоңойтот? Мурунку мындай караганда эки бала деген эненин мээримиси мындай чоңоюп атат да. Эки баланы чоңойтуш дагы абдан жоопкерчиликти түшүктү да. Ошол себептен дагы саламаттык сактоо министрлиги жагынан көп мындай проблеманы көрүп атып, мындай чоң багытта жумуштар кылынып атат. Эң биринчиден мен токтойт элем, мына саламаттык сактоо министри жагынан клиникалык протоколдор азыр түзүлүп атат, буйруктар чыгып атат. Мынакей эне мектеби дагы ачылган, бирок бул мектеп көп эле иштеп атат. Биз азыр көтөрүп атабыз, жалгыз эле эне эмес, атасын дагы үй бүлө полностью ошол үй бүлөнүн эмеси менен пландаштырып чогуу ошол жумушту алып барсак деген ошондой мектепти ачканга аракет кылып атабыз. Бизде клиникалык протокол
Ошол төрөткө даярдоо боюнча клиникалык протокол бар. Ал боюнча биз инструкторду даярдатабыз. Ошол так маалымат өспүрүмдөр менен анан полностью мындай кош бойлуу аялдар менен ошол жумушту өткөзүп, жалгыз эле ошо кош бойлууга эмес, үй бүлөсүнө эмне себептен, кандай ар бир срокто, ар бир эмеде өзүнүн мындай ыңгайлуу маселелер болот экен, суроолор болот экен, ошого инструктордун баары жооп бергенге аракет кылышат. Дагы айтат элем, мынау абдан маанилүү бул эрте эне болуу. Мындай караганда вот 21-чи жылы 18 жашка чейин төрөттөрүн төрөлгөндөрүн саны караганда 17 менен 17 жаш 13 менен 17 жашты караганда мынакей быйыл эле 21-чи былтыр эле 21-чи жылы 442 кыздар өспүрүмдөр төрөп атышат да. А 20-чы жылы бул саны азыраак болчу, 292 болчу. Эмне себептен бул? Эң биринчи бул деген үй бүлөлүк мындай жоопкерчилик болуш керек. Эне ата деген балдар менен кандай бир өз мындай мамиле, тарбия бериш керек. И мындай караганда дагы социалдык экономикалык факторлор дагы бар, ооба, миграция деген бар. Бул боюнча дагы чоң жумуш межведомственный жумуш болуп атат. Ведомстволор менен кошо жумуштарды өткөзүп атабыз. Түшүнүктүү. Демек, өспүрүм курагында бойго бүткөндөр деп биз ушул 13-тен 19 жашка чейинкилерди атайбыз. Эгерде 13-14 жашында кош бойлуу болуп кала турган болсо, бул эрте боюна бүтүү же болбосо критикалык мындай бир абал деп атасак болот да. Асель айым, мына Бириккен Улуттар Уюмунун дагы сиз Калк фондусунун программалык адиси катары айтсаңыз, негизи эле бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы баягы эрте курак деп, анан өспүрүм курак деп бир так бир куракты беришет да. Мына ушул боюнча сиздердин Калк фондусу кандай иш алып барат бул багытта? Сиз туура айтып кеттиңиз. Ошо биздин Бириккен Улуттар Уюмунун саламаттык сактоо организациясы өспүрүм деп 10 жаштан 19 жашка чейинкилерди аныктаган. Бул эмнеге? Эмне себептен 10 жаштан 19 жашка чейин? Анткени бул биздин өспүрүм курактагы физиологиялык өрчүүбүзгө байланыштуу. Анан бул процесс 10 жаштан башталса 19 жашка чейин бүтөт да. 19 жашка чейин ушул аз аздан физиологиялык жактан, психологиялык жактан өрчүйбүз. Анан эмнеге ушу өспүрүм куракты өзгөчө сиз критикалык деп айтып атасыз? Бул көп себептер менен критикалык. Биринчиден бул мезгилде адам кыз болобу, эркек болобу ушу өрчүйт. Бул физикалык жактан өзгөрүүлөр болот. Буну бирөөнүкү эртерээк башталат, бирөөнүкү кечирээк башталат, бирок орто жаш бул 10-19. Андан тышкары психологиялык жактан өрчүү болот. Бул абдан экинчи стресс болот организмге. Андан кийин бул коомчулуктагы биздин ушу коомду таануу мезгили. Бул жерде колдоо күтөт же болбосо урушугат. Ошондуктан бул аябай чоң бир калыптануу процесси да. Ошон үчүн буну негизинен эле критикалык мезгил деп койсок болот. Мындан тышкары 19 жаштан кийинкилерди, 20 жаштан 25 жашка чейинкилерди бул жаш курак деп коет. Ал эми бизде азыр кандай болуп атат? Баягы Раиса Бешенадиевна айтып кетпедиби? Эрте турмуш куруу, эрте үй бүлөгө куруу болуп, мисалы үчүн биздин кыздар 18-19 жашта өспүрүмдүк куракка кирип калып, алардын төрөгөнү ошо өспүрүмдүк кош бойлуулукка кирип калып атат да. Эгер бул сан менен айта кетсек, эгер азыр айтып кетти го, 153 миң мисалы үчүн төрөт болсо былтыр, ошонун 6% бул бир 9 миң төрөт бул ушу өспүрүм курактагы төрөт болот экен. Эгер аны алсак, ошонун 9 миңдин арасынан 900 баягы миңге жакыны бул 13 менен 17 жаштагы өспүрүм. Бул дагы деле эми 18-19 жаш бул өспүрүм курактын аягы деп койсок дагы, бул баягы 972 бул кыздар бул кичинекей баладай да, денеси дагы деле өрчүп жатат. Биздин иш алып барганыбыз, биз биринчи иретте саламаттык сактоо министрлиги менен иштешебиз, чогуу программаларды түзөбүз. Булар менен чогуу баягы мамлекетке кандай опыттарды алып келсек, кандай бир методикаларды алып келсек деп ошондон көп иштейбиз. Мындан тышкары бизде баягы Бириккен Улуттар Уюмунун башка агентстволору да бар. Ошолор менен дагы чогуу биздин бир группаларыбыз бар. Ошо группаларда
Salman Сактоо министрлиги менен жана башка министерство менен чогуу баягы пландарды түзөбүз да. Биз көбүнчөсүндө баягы экспертиза деп коет го орусча. Ошондой экспертиза алып келгенге аракет кылабыз. Анализ жүргүзөбүз да. Албетте, изилдөө, анализ жүргүзөбүз. Бирок албетте бунун бардыгы мамлекеттик программалар бар да. Ден соолук боюнча жана жаштарды өнүктүрүү боюнча ошолордун алкагында иш алып барабыз. Мамлекеттик программа демекчи, мына Раиса Бишналиевнин кеп жүрүшүндө энелер мектеби деп атап калдыңыз да, бул абдан маанилүү, анткени ушул өспүрүмдөр арасында бир гана кыздарга эмес, балдарга дагы эрте жетилүү деген эмне? Эгерде кыздар эрте боюна болуп калса, бунун таасири кандай болот? Мына ушул багытта бир мектептерге чейин барып, талкууларды жүргүзүп, маалымат берип, ошол эле телевидение, радио, мезгилдүү басылмалар аркылуучу, бул да абдан маанилүү. Ушул багытта мындай бир жалпы комплекстүү иш-чаралар кандай жүрүп атат бүгүнкү күндө биздин өлкөдө? Чынында айтканда, азыркы мезгилде биз дагы өспүрүмдөрдүн ден соолугун, репродуктивдик ден соолугун дагы көтөрүп атабыз. Абдан маанилүү. Саламаттык сактоо министрлиги тармагында поликлиника студентов деген бар. Абдан жакшы жумуштарды алар кылып атышат. Студенттер менен профтех училище анын окуучулары менен бир жакшы программа бар. Мурун ошол атактап койчу эле кабинеты дружественной молодежи деп бир жумуш кылганбыз. Ошол боюнча алар дагы ошол жумушту токтотпой алып барып келе жатышат азыркы мезгилге чейин. Алардын программасында бул выездной деп коет, барып ошол окуучулар менен чогуу мультипликационный аниматорский мындай фильмдер менен көрсөтөт да. Именно ошол жанакы репродуктивдик здоровье цикл развития деп коет да, ошонун бою баарын түшүндүрүп мектепте дагы ошондой жумуштар өткөзүлөт. Анан дагы айтат элем ошол жанагы министерство образования менен дагы чогуу иш алып баратабыз. Жана өспүрүмдөрдүн репродуктивдик ден соолугу боюнча мурун мындай өзүнчө мындай эме жок, не классный часта именно ошол теманы ачканга аракет кылат. Клиникалык протоколдору бар. Биз дагы ошол жагынан школьная медицина деп эмнетип атпайлыкпы, ошол мектепте ошол медицинаны кандай багытта алып барыш азыр чоң жумуш өткөзүлүп атат. Ошол школьный медицина программасынын алкагында биз дагы ошол репродуктивдик ден соолук боюнча ошол окууларга, окутуучуларга мындай информационный жагынан дагы жумуш алып барганга аракет кылып атабыз. Анан Саламат сактоо министрлиги тарабынан дагы Центр укрепления здоровья деген уюм бар бизде. Ден соолукту чыңдоо борбору. Ал жагынан дагы информация жагы, информационный жумуштар дагы алып барылып атат. Именно ошол өспүрүмдөрдүн темаларын аракет кылып атышат ачканга. Көбүнчө биз эми телевидение, радио, газета, журналдарга чыкканга ошолордун кандай именно цикл репродуктивного здоровья деп өзүнчө статьяларды чыгарып атышат. Өспүрүмдөр мобилдик телефондор дагы азыр абдан мындай маанилүү таасир. Эми ал жакта дагы эми биз эми көбүнчө мобильный приложение менен эми телефон менен көбүнчө колдонушат да, ал жакка приложение кылдык. Өспүрүмдөргө өзүнчө ылайыктуу өзүнүн темалары бар. Сиздер маектин жүрүшүндө ата энелердин байланышы ушул өспүрүм куракта балдар менен өтө маанилүү экендигин абдан туура айттыңыздар да, анткени эми азыр тилекке каршы ата эне мээримин же тарбиясын албаганга да көп себеп болуп атат. Буга миграция, социалдык экономикалык факторлор жана атай берсек бир нечеси чыгат, бирок тарбия үй бүлөдөн башталат дейбиз да. Өзгөчө ушул өспүрүм курактагы жаш секелек кыздар, балдар көп учурда тилекке каршы ата эне менен мындай бир жакын жандуу байланышта болбой жаткандыгы өкүндүрөт. Болсо дагы элибиздин менталитетине, же болбосо биздин баягы элибиздин аң сезимине калыптанып калганбы? Ата эне балдар менен мына ушул темада көп ачык сүйлөшө бербейт да тилекке каршы. Бирок көп учурда ушул ата эненин балким чай үстүндөгү баарлашуусу, ачык мисалы Япон элинде болуп дос катары баарлашуусу, бул дагы абдан маанилүү да. Мына ушул жаатта биз көрүп аткан ата энелер өздөрүнүн уул кыздарына эскертүүсү үчүн ушул теманы кантип баштоо керек, балким ата эне үчүн да маанилүү. Ата энелерди дагы бүгүн ата энелер үчүн да мектеп керек болуп атат да, ачыгын айтканда. Сиздер кандай пикирдесиздер? Ушул теманы ата энелер кантип козгоп мындай ушул маселени көтөрө алышат, мисалы үйдө? Мен баштасам, мындай да, бул өспүрүм курактычы баардыгы жашайт, бирок чоңойгондон кийин биз унутуп коет экенбиз да ошол куракты жашаганыбызды.
Birinci ирете атене ошол кездеги өзүнүн калыптануусун эстеш керек. Эмнеге душар болгон, кандай көйгөйлөр болгон, кандай чечимдер болгон, ким жардам берген, ошондон башташ керек. Эгер ошонун бардыгын өзү анализдесе, жолун таба алат. Албетте, биринчи баягы баласы менен отуруп, сенде азыр репродуктивдик ден соолук боюнча деп баштай албайт. Бирок баягы бир мамиле боюнча. Мисалы үчүн, бизде мектептерде 10 жылдан бери ден соолукту сергек жашоо мүнөзү деген сабак кирген. Ошол сабак 6-нчы класстан 11-нчи класстагы окуучулар үчүн кирген да. Тилекке каршы факультатив деп кирген. Бирок биз мынтип анализдеп изилдегенде баягы мугалимдер ошол сабактарды жана класстык саат деп коет го, ошол учурларда өткөрүүгө аракет кылышат экен. Ошол ар бир саатта 6-нчы класстын окуучусуна кандай маалымат бериш керек, 7-нчи кандай баягы маалымат чоңое берет да. Ар бир куракка жашка байланыштуу. Албетте, бул аябай сезимтал маалымат да. Ошондуктан ата-энелер дагы ушундай маалымат берүүгө үйрөнүшү керек. Эми буну азыр барып эле үйрөнөт деп айта албайбыз. Бирок жок дегенде баягы баласы эмне болуп жатканын сурап коюш болот. Албетте бала милдети ата-эненин э? Анан бала дагы дароо эле ачыла албайт болуш керек. Анткени ата-энеси туруп-туруп эле сурап калса, бул дагы бир мындай кызыктуу нерсе да, баласы кантип айтат мунучу? Буга чейин жок деп эле даярдаш керек демек. Ушул темага барлашууга даярданыш керек алдын алып. Алдын алуу демекчи, бардык нерсени алдын алуу бул жеңил да. Анан ошондуктан мына ушул багытта да ата-энелердин таалим тарбиясы, мектептеги сабактар мына абдан маанилүү деп атабыз. Эрте турмушка чыгуу көйгөйү дагы курч болуп турат да бүгүнкү күндө. Раиса Бишиналиевна, ушул боюнча кандай маалыматыңыз бар? Негизи эле Кыргызстанда ушул абал кандай болуп атат? Эми Кыргызстанда азыркы абал мындай караганда абдан мындай эме болуп атат да, курч болуп атат. Мындай салыштырып караганда 21-нчи жылы уже 442 төрөт өспүрүмдөрдүн арасында 13-тен 17 жашка чейин. Бул расмий никеге чыгып, расмий электрондуу 13-тен 17 өспүрүмдөр. А 18-19 өспүрүмдөр, аякта көбүрөөк санычы. А 20-нчы жылы бул саны азыраак болчу, 292 эле түзгөн да. Эң биринчиден айтып атам, дагы ошол маселе ошо үй бүлөдөн башталат баары. Эне атанын жоопкерчилигинен, балдардын тарбиясынан кандай тарбияласа ошондой эмени көрөбүз да. Анан кийин мектепте дагы жумуштар уюштуруш керек, жакшы кылыш керек. Анан кийин саламат сактоо министрлигин дагы мен көтөрүп атам, бул маселе мурун эненин мектеби деп айтчубуз, азыр биз көтөрүп атабыз. Жалгыз эле эне эмес, үй бүлөлүк мектеп. Эмен ошо үй бүлөлүктө мынандай курч маселелердин баары ошо эне атаны да үйрөтүш керек экен. Кош бойлуу өспүрүм учетко келип калса, эне атасы да кандай мамиле кылыш керек бул балага, кандай көз караш болуш керек, ушул жагынан да биз да эметишибиз керек. Психологиялык дагы мындай жардам беришибиз керек. Бул жагынан дагы мен дагы айтат элем, ошол биздин студенттик поликлиникасында ушул жагынан дагы көп жумуш, аякта өзүнчө психологдор отурат, сабак өткөзүшөт, балдар менен дагы өзүнчө уролог дарыгер отурат. Мынандай именно призыв жагында мындай ооруларды аныктабай, именно ошо өспүрүм кезинде көп ооруларды аныктаса болот. Аяктан дагы жумуштар өткөрүлүп атат. Биз да ойлойбуз, ошол направление менен дагы тыгыз иштеп, дагы көп жумуш кылсак, бул жагынан дагы биз өзгөрүштөрдү көрөбүз жакшы жагына. Ушул өспүрүм куракта көпчүлүк жаштарыбыз интернетте маалыматтарды алышып, тилекке каршы интернет мындай пайдалуу пайдаланбай азгырылып жатышат да. Ата-энелер да көп учурда мындай баласы терс жолго түшүп, же болбосо жаман бир адаттар менен алектенсе, ушунун баарына азыр колдонуп жаткан мобилдик телефон же интернетти күнөөлөйбүз да. Кайра эле ата-эне өзүнө жоопкерчилигинен мындай бир алдастап качып тургандай туюлат да. Мына ушул багытта менде дагы бир маанилүү суроо бар. Мына сиз мобилдик тиркемелер иштелип жатат деп атасыз, ошолорду канчалык колдонуп жатышат пайдалуу маалыматтарды алыш үчүн биздин өспүрүмдөр? Эми бул жагынан дагы айтат элем, ошол мобилдик приложенияны биз мындай киргиздик, ошол жагынан да көп жумуш аткарылып атат. Кандай колдонуш керек, эмне кылыш керек, биринчи киргизерде биз үйрөтөбүз. Кандай кылыш керек, ошол ишти кандай алып барыш керек, анан кийин бул мобилдик приложенияны анан кийин ишке ашыртабыз да. Ошол себептен бизде жанакы центр
Ден соолук чындоо борбору бар. Ошол жагынан информация жагынан дагы алар көп жумуштарды өткөрөт. А, ну кандай мобилдик приложение Саламатты сактоо министрлиги жалгыз эмес, министерство образования иштеп атабыз. Ошол өспүрүмдөргө ошол приложениены кандай колдонуш керек? Жеткиребиз деп. Өспүрүмдөр арасында бойдон алдырып жаткандар боюнча сиз улуттук статистика комитетинин берген так маалыматтын цифрасын атабадыңызбы? Мындан ашык болушу мүмкүнбү? Себеби дегенде бизде билебиз, шаарда көптөгөн жеке клиникалар да бар да. Ал жака барып кайрылгандар бар. Негизи эле ушул маалыматтардын да жеткиликтүү болушу канчалык? Бул деген маалымат именно мынау мекемедеги биздин өлкөдөгү мекемелерибизде государственный деп коет. Ошол жактан маалымат, анан кийин көп мындай маалымат достоверный деп биз дагы айта албайбыз, потому что азыркы мезгилде частный клиникаларда, мекеме менчик клиникаларда 10 аборт болсо, 3-өсү может быть регистрация менен 7-өсү. Ошол жагынан дагы Саламаттык сактоо министрлиги жумуш мындай өткөзүп баштадык. Именно ошол достоверность болсун, ошол маалыматыбыз так болсун, ошол частный клиникандагы через электрондук саламаттык сактоо борбору менен кошо статистика маалыматтар ошол жактан кетсин деп биз ачык болсун деп. Ачык болсун, көрүнсүн деп биз дагы жумуш кылабыз. Бул маселе менен күрөшүү үчүн так маалымат сиздерге да абдан маанилүү да. Бизге абдан маанилүү. Ага. Түшүнүктүү. Асель айым, Бириккен улуттар уюмунун Калык фондусунун программалык колдоосу деги эле алдыдагы кадамдары ушул багытта мына ушул маселе менен күрөшүүдө кандай болот? Дагы кандай долбоорлорду биз күтсөк болот алда? Ар бир мындайча айтканда биз мисалы үчүн биздин фонд 5 жылдык программа менен иштейт. Бул жылы биздин 4-5 жылдык программабыз бүтүп жатат. Буюрса 23 жылдан баштап жаңы 5 жылдык программабыз башталат. Анын алкагында албетте өспүрүмдөр, аялдар, жаштар биздин фокусубузда калат. Биз ошолор менен дагы жумуш алып барууга даярбыз. Бул биринчиден биздин Калк фондусунун өзүнүн баягы максаты, экинчиден бул мамлекетте дагы ушул баягы айтып коет го группа. Ушул топ эң муктаж топ деп айтсак болот да. Ошондуктан өспүрүмдөр менен биз баягы түз байланышпасак дагы ошолорго болгон кызматтар жакшырсын, ошолорго бериле турган маалыматтар жакшырсын. Андан тышкары баягы бизде коомчулукта орусча айтканда социальный норма бар да. Бул ушул социалдык нормаларды зыян келтирүүчү нерселерди баягы традиция деп айткым келбейт да, бирок практикалар да. Мисалы үчүн бир ырым жырымдар ушул кызга зыян келтирүүчү же эркек балага зыян келтирүүчү ырым жырымдарды жок кылууга дагы иштесекпи деген бизде план бар. Анткени коомчулук менен иштөө бул абдан чоң нерсе экен да. Сиз жана көтөрүп кеткен эрте турмуш куруу маселеси да ошонун арасында жатат экен. Бизде бир кишини бирдемкеге өзгөртүш абдан кыйын. Ал эми коомчулукту өзгөртүш андан да кыйын да. Ошондуктан биз 5 жылда ушул негизги тармактарда, андан тышкары ушул тармактардын бардыгы такталган статистика сандар менен дагы иштейбиз. Анткени сиз өзүңүз байкагандай сандар болмоюнча же бир жакшы изилдөөлөр болмоюнча кандай күрөш болбосун. Анан определенный жанагы эме деп коет го интервенцияларды жасашыбыз керек. Балким биз азыр өспүрүмдөр менен эмес, сиз айтканда ата энелер менен көбүрөөк иштешибиз керек. Же мисалы үчүн сиз айткандай интернет булактар менен көбүрөөк иштешибиз керек. Же журналист, медиа кишилер менен иштешибиз керек. Ошол изилдөөлөр, ушул сандар бизге ошону берет да. Эми ал баягы кичинекей аракет баягы план ошондуктан негизинен ушундай бакытта иштейбиз. Раиса Бишнариевна, Саламаттык сактоо министрлигинин адиси өкүлү катары дагы биз программаны жыйынтыктап жатып сиздин оозуңуздан маанилүү бир жооп уксак, эрте жыныстык мамилеге баруу бул бир гана ушул өспүрүмдөр арасында кош бойлуулук маселесин гана көтөрбөстөн бул жугуштуу ооруларды да көтөрүп чыгат да. Бул да абдан маанилүү алдын алуу. Мына ушул багытта жыйынтыктап жатып сиз эмне айтасыз? Бул дагы бул өзгөчө маанилүү деп проблема деп айтсак болот. Мынакей мынау жыныстык жугуштуу оорулар чынында
Қазіргі мезгілде көп мындай тәсір береді да. Келе ошо өсіп атқан өспірімдердің денсаулығына ең бірінші бұл деген психология жағынан, анан кейін бесплодия деген көп мәселелер көтерілді, анан кейін ошол себептен мен айтат элем, бул жагынан саламаттык сактоо министрлиги тарабынан дагы жумуштар дагы кылынып атат. Бизде айтат элем, Кыргыз Республикалык репродукциялык борбор бар. Анын алкагында Жалал Абад облусунда дагы борбор бар, Кара Кол шаарында дагы борбор бар. Ошол жак борборлор чоң жумуштарды аткарат өспүрүмдөрдүн арасында. Бул эң биринчи информация. Информация жетишпегендиктен, грамотность болбогондон кийин өспүрүмдөр мындай эмнеге алып келет бул ооруну жакшы түшүнбөй жатат. А чынында мындай караганда кийин келечекте эне болбошу кандай проблема ал, бесплодия, жалгыз эле аял кыздардын арасында эмес, балдарды да караш керек, кандай оорулар алып келет бул эмени, жыныстык оорулардындай инфекциялык ооруларчы. И бул жагынан дагы биз дагы эмне өспүрүмдөрдүн багытына мындай клиникалык протоколдор дагы түзүп атабыз. Ошол жумуштарды дарыгерлерди үйрөтүп атабыз. Өспүрүмдөр менен кандай иштеш керек? Эң биринчи это коммуникация. Дарыгер, медсестра, дарыгер медайым кандай жумуш өспүрүм? Эң биринчи алар каякка келет? Бул поликлиникага келет. Алар кандай жумуш түзүш керек? Ошол өспүрүмдөр менен кандай иштеш керек? Айтканда, бир 12-нчи жылы биз дагы жакшы жумуш өткөзгөнбүз. Ошол мындай кабинеттерди ачканбыз, дружественная молодежь деп. Ал дагы жакшы эмеде. Азыркы мезгилде бизде Бишкекте, Кара Колдо мындай Альянс по репродуктивному здоровью деген мындай коом бар, борбор бар. Ошол жака өспүрүмдөр, көбүнчө өспүрүмдөр ошол жака кайрылышат, потому что аякта дагы молодежное крыло деген айтсам болот, ошол жакта жаштардын эмелери ал боюнча алар дагы чоң жумуш иштейт. Мен айтат элем, урматтуу биздин сулуу биздин келечегибиз өспүрүмдөрдүн өспүрүмдөргө кайрылат элем. Ден соолук, аталар, апалар, ошол баарыбыз калктын эң биринчи ден соолук. Ден соолук болсо бүт жашоодо көп кыйынчылыктардын тези. Өспүрүмдөргө ар бир биздин кадамыбыз мындай ойлонуп иш кылсак, ар бир өзүнүн мезгили келет, өзүнүн жоопкерчилигин көтөрүшүбүз керек. Жалгыз эле энелерге эметпей, жоопкерчилик именно биз айтып атабыз, үй бүлөлүк мектептерде ошол иштеп баштасак, ошол көп вопростор ошол жака дагы мындай кайрылса болот. Биз ойлойбуз, чогуу бир ошол багытта жумушту алып барсак, өлкөбүздө ден соолугубуз да чың болот, өлкөбүздө өнүгөт, баарыбыз ошол ден соолук боюнча. Ден соолук болсо бул жашоодо бүт нерсе калганын баарын табабыз. Табабыз да. Туура. Бул бир гана дарыгерлердин маселеси эмес да, ар бир жарандын. Туура айтасыз. Асель айым, жыйынтыктар алдында кошумча айта турчу маалыматыңыз барбы? Кошумча маалымат бул бүгүнкү биздин ушул кыска болсо дагы маегибиз маанилүү деп эсептейм. Мындан да көп ушундай программалар болсун, элдерге маалымат жетсин, билбесе билип алсын деген ниетте да. Анан ушу мен кошулам, өспүрүмдөргө көбүрөөк жоопкерчилик, ата энелерине да көп жоопкерчилик. Анан ушул көйгөйлөрдү бир тараптуу эмес, ар тараптуу карасак, силердин да жардамыңар менен дагы көбүрөөк маалымат таратсак сонун болот. Комплекстүү иш чаралардын планы керек. Сиздерге рахмат, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге салалы, биз өспүрүм кыздардын кош бойлуулугун алдын алуу багытында түз эфирде талкуу жүргүздүк. Студияга Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин саламаттык медициналык жардамды уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын башкы адиси Раиса Асылбашеваны жана Бириккен Улуттар Уюмунун Калк фондусунун программалык адиси Асель Тургунованы чакырганбыз. Дагы бир жолу ыраазычылык айтабыз. Саламатта калыңыздар.